Өлкө экономикасы кубаттанып, өлкө ичиндеги имараттар деле эмес, башка мамлекеттеги Кыргызстанга таандык мүлктөрдү дагы оңдоп, элге кызмат көрсөтө тургандай шарттар түзүлүүдө. Москва шаарында жайгашкан Кыргызстан соода көргөзмө борборунун имараты толук ремонттон өтүүдө. Бул жерде мурдагы союздаш өлкөлөргө таандык павильондор бар. Кыргызстандан башкасы качан эле оңдолуп, ар бир мамлекет өздөрүнүн улуттук маданий борборуна айланташкан. Мындан бир топ жыл мурда Кыргызстан соода көргөзмө борборун кыргызстандык ишкерлер инвестиция салып оңдоп, кызмат көрсөтүүчү маданий жайга айланткан. Тилекке каршы 2016 жылы инвестор менен кыргыз өкмөтүнүн ортосунда ажырым болуп, кайрадан талкаланып, ушул кезге чейин кароосуз турган. Президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен кайрадан толук оңдолуп, жакында колдонууга берилүү алдында турат. Имаратты президенттин иш башкармалыгына караштуу Кыргыз Дип Сервис ишканасы тейлейт. Бул жай Москвада жүргөн мекендештер чогулган маданий жайга айланат.